Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мынакей, кулундун мыктысы сатууга чыкты. Буюрса, азыр ушул кулун боюнча маалымат беребиз. Кочкор тумшук кулун экен жаныбар. Мынакей, жоон жолпу келген кара байыр жаныбар. Мына, толук көрүнүшү кулундун. Буттарын карагыла, кара байыр, туугандар. Буттардын жоондугун карагыла, моюнду, башты көрсөтөйүнчү жанынан. Мынакей, жаныбар кочкор тумшук. Алды жагынан көргүлө, кабак каштарын, буттун жоондуктарын карагыла. Ал арка жактарын көрсөтүп берем. Кулун анча жүдөп калыптыр, туугандар. Так, мынакей, сооруларын да карагыла. Соорулары дагы аябай жакшы экен. Кулун 5 айлык кулун экен. Тикелигин карагыла кулунду. Аткыла турган экен жаныбар, кара байыр. Так, атаң сен, кулун болгон. Мынакей, туугандар, тай акурга секирип алды. Бул жаңы ноктого үйрөнүп, колго жаңы көнүп атат кулун жаныбар. Могу башты карагыла, кочкор тумшукту. Мына, туугандар, тай ушул болду. Жоон жолпу келген кара байыр болду. Мына, толук көрүнүшү тайдын. Төрт туягы кара, буту, колу мына таза, туугандар, шишиктери жок. Дагы бир арка жагын көрсөтүп коеюн кулундун. Кимде ким кара байырдын күчтүүн издеген болсо, туугандар, ушундай тайды ат кылгыла деп сунуш кылат элем жаныбар. Моюнду карагыла, баш менен моюн жаныбар. Баазы жакыны 55 000гө коюлду, туугандар. Номерлери калтырабыз, байланышка чыккыла, туугандар. Кулун өтө мыкты кулун экен жаныбар.